Достор, менин жомогумду күтүп калдыңарбы? Бүгүн мен силерге аябай кызыктуу жомок айтып берем. Сатыкулова эжекебиздин эмгегине таандык «Торгой» деген жомокту айтып берем. Анда эмесе, достор, менин жомогумду көрүп коюп уккула. Торгой. Торгой учуп келе жатып, элмендин арасына топузун түшүрүп жиберип: «Элмен, топумду алып бер», – десе, элмен: «Топуңду алып бермек түгүл, бүрүмдү көтөрө албай араң турам», – деп болбой коет. Анда торгой: «Сени карап тур, эчкиге барып айтпасамбы?» – деп, ачуусу менен эчкини таап: «Ой, эчки, тетиги жерде бүрүн көтөрө албай турган эрменди барып жесең болбойбу?» – дейт. Эчки: «Эрменди жемек түгүл, курсагымдагы эгиз улагымды көтөрө албай жатам», – деди. Анда торгой: «Сени карышкырга барып жедирбесемби?» – деп, карышкырга барып айтты эле, карышкыр: «Байдын эчкисин жемек түгүл, ийинимди каза албай жатамын», – деди. «Сени жылкычыга барып чаптырып салбасамбы?» – деп, жылкычыга барып айтты эле, жылкычы: «Карышкырды чапмак түгүл, байдын жылкысын жоготуп таппай жүрөм», – деп койду. «Анда сени байга барып айтпасамбы?» – деп, байга келип: «Ой, бай, жылкычы жылкымды жоготуп, ары бери чапкылап жүрөт, жылкыга жакшылап көз сал десең болбойбу?» – деди. Анда бай: «Ой, айланайын, жылкычымды теске салмак түгүл, курсагымды көтөрө албай араң жатам», – деди. «Сени чычканга барып айтпасамбы?» – деп, чычканга барып айтты эле, чычкан: «Байдын курсагын тешмек түгүл, ийинимди каза албай жатам», – деди. «Сени карап тур, балдарга барып айтып, ийиниңе суу куйдурбасамбы?» – деп, балдарга барып айтса, «Чычкандын ийинине суу куймак түгүл, муздугумду кайтара албай эмизип, чүкөмдү уттуруп араң жүрөм», – дейт. «Ой, балдар, силерди энеңерге айтып урдурбасамбы?» – деп, энесине барып айтса, энеси: «Балдарымды сабамак түгүл, жүнүңдү сабай албай жатам», – дейт. «Сени куюнга барып айтып, жүнүңдү сапырып учуртпасамбы?» – деп, куюнга барып айтса, анын колу бош экен. Куюн уюлуп келип, аялдардын сабап жаткан жүнүн учуруп, алар балдарын уруптур. Ошону менен балдар чычкандын ийинине суу куюп, чычкан байдын курсагын тырмап, бай жылкычысын сабап, жылкычы карышкырды дыркырата кууп, карышкыр эчкини жемек болуп, эчки элменди жеп, элмен торгойдун топузун алып берип, ошондон кийин торгой топузун башынан түшүрбөй кийип жүрөт дейт.